Тартипти сактабасак, наоборот, коркунуч болуп калышы мүмкүн, туугандар. Болуптурбу? Мына, бүт магазиндерди азыр айтып атабыз, складдарды сактатып атабыз, баягы эмелерди, продуктыларды. Мына, кеңири алып келгиле, кеңири элибиз коптонбой турган кылып сатайлы деп. Наоборот, үйдө отургула, тынч, көчөгө чыкпагыла. Мына, балдарга каникул бердик, балдарды көзөмөл кылбай атасыңар. Бул каникул эмес, бул карантин, түшүндүңөрбү? Үйдө отуруш керек, карантин, каникул эмес. А силер көчөгө чыгып алып, мына, карагылачы, майрамдап жүрөсүңөр, той болуп аткандай. Ким ана өзүбүздү өзүбүз күйбөсө, ким күйөт? Мына, ал жерде балаңарды ээрчитип алып, көчөдө жүрүп атасыңар. Ким өзүңөргө күйөт, ким күйөт эми? Ар бириңерди колуңардан батырап, үйүңөргө алып барабыз, туугандар, макулбу? Жардам бергиле, жардам. Үйүңөрдөн чыкпагылагын, балаңарды чыгарбагыла. Мына, айрыкча аксакалдар, 60-70 жаштан өткөн эжелер, кемпирлер, аталар, үйдөн чыкпагыла. Мына, жашы өткөндөргө тез жугуп атат, мына, иммунитет түшкөндөргө. Мына, ачык айтайын, ачуу болсо дагы айтайын: карыган энелер, чыкпагыла үйдөн, балдар алып барат продуктуну. Мына, баардыгыңар көчөдө жүрөсүңөр, күнүмдөгүдөй кылып туруп. Көрүп ыйлагым келип атат азыр, ачык айтайын. Көчөдө сезбей ушул ооруну көчөдө жүргөнүңөргө. Эмне бар көчөдө? Отургула да, бир ай карантин деп, үйдөн чыкпаш керек деп отургулагын. Той ашка барган токтоткула, кафелерде жүргөндү токтоткула. Мына, баардыгыңар, мына, ун кеңири болот, алгыла, каалашыңарча алгыла. Мына, тобо кылып үйдө отургулагын, болду. Список боюнча бакырып айтып атышат бери. Контейнер түнү күнү жабылбасын, түнү күнү келет. Түнү күнү саттыргылачы, жаппагыла. Мына, контейнерлер кимиси ачып бербесе, сразу жүктөп алып кетти. Жок, булар ачты баарды, байда. Бүт ачып турду баарды, чакырдым дагы азырчы. Эгасына берип койгула, өздөрүнүн балдарын койсун, өздөрүнө ключун бергиле, бошотуп туруп. Эки контейнер атайын ачып турат азыр, атачы экөө. Мага түшүрсүн дейт азыр. Тартипти сактап, силер тартип, өзүңөр да маска тагынгыла. Маска мына жерде, маска строго болсун баардыгы.